Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын Чештөө айылындабыз. Чештөбөгө, достор, ушул Мелисбайдын кайрадан ушул атканасынан өспүрүмдөрдү тартып көрсөтөбүз. Бул чыгарылышта алдыңыздар тору менен мынабу келишкен көк таңга көк сатууга чыгып турат. Эгерде өспүрүмдөр жакса, иншалла, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Сиздерге өспүрүмдөр тууралуу Мелистен бир кыскача мүнөздөмөсүн, бааларын сиздер менен чогуу билели, достор. Анда чыгарылышты баштайбыз. Мелис, ассаламу алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы? Тынчсыңбы? Иштер жакшыбы? Мелис, алиги сындуу тайларды ушул жерде чыгарат экенсиң да дайыма? Жакшы тайлар ушул жерде болот да. Эми экөө чыгат, а? Экөө чыгат. Экөө тең мына туяктарынан таза тартып коет туяктары, колдору. Али күлүктөн экен да жаныбар, а? Булардын азыр породасын, линиясын айтабыз. Толугу менен айтабыз. Полный айтабыз. Жаныбар. Келиң, мына тишин башынан баштайлы. Мынакей, тишин буз элек. Тишин буз элек экен жаныбар. Буз элек. Токтоп тур, мен монукуна кичине көргөзүп. Мынаны көрсөтүп, а, жоош экен, жоош. Мынакей. Жаныбар бойлуу экен, а, мынау, а? Бул сал башын көтөрүп берет. Мынакей, көрүндүбү? Мынакей. Болду. Кунан экен да экөө тең, а? Ооба, экөө тең кунан. Кунандар экен да жаныбар. Көктөн баштай берели, а? Көктөн баштай берели, а. Бисмилла деп туруп, бир курчтугун, тездиктерин бир көрөлү. Мелис, бойлуу экен да негизи, а? Өтө бойлуу. Ошо дечи гана. Мына, достор, анаке. Ат кылам деген адам. Ат энчи бау экен, а, Мелис, а? Ат кылам деген адам. Энчи бау экен, машалла. Мелис, ушунда породасы кандай болуп калат эми? А, Ганновер. Таза Ганновер. Ганновер, а. Таза Ганновер, кел. Ганноверди фанаттары көрсөңүздөр болот. Өтө сабырлуу, өтө жоош. Жоошпу, а? Мындан карап коеюн. Кароого жоош экен жаныбар. Мына, достор, күлүктөгөн бир тездиктерин көрүп койсоңуздар болот экен. Я бул эми жүгөн салын элек да, Мелис, а? Жок, бул мен үйрөтүп эле такан адам. Эч буз элекпиз. Мелис, бою канча чыгат? Жок, бою, менин боюм 1,74 да, 65 барат го дейм. 1,60тын үстү экен да ошондо, а? Жакшы. Бул чоңураак онда караганда. Бул узун, узундугу да узун, субагай. Чатка аягын, аркасын, алдын. Моюндарын кара. Мойну башы узун экен. Кобра деп койдум муну. А, кобра. Кобра деп ат койдум өзүм. Жеп ичинде ден соолугунда айып жокпу, Мелис? Ден соолук гарантия. Гарантия, а? Ооба. Эми, Мелис, мындай кылбайлы, жана динике алып барайлы, а? Ошол жерде. Таза тарта бериң экен муну. Тарта турган тайда мындай. Жүгүртүп, а? Тарта турган тайда. Şöyle. Достор, мынакей. Бою 1,65тин тегерегиндеги кунан Зорак болот. Издегендер үчүн Ганновер. Породасы Ганновер экен. Эми айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми дагы болот. Соодалашабыз, иншалла, баалашабыз, а? Мелисбай, канча дейбиз баасын? Буну өзү мындай өзүнө ылайык коюш керек, сатыш керек. Көк кашка жаныбар. 220 000. 220 000 сом. Ооба. Ошондо доллар эсебинде 2500 долларга коюлду. Ошондой болуп калат. 5000 доллар дейт үйүнө барып сурасаң. Жөндү келип турабы, Мелис, а? Я бул эми келип да өзү негизи. Келип калды деген. Карасаң. 2500 долларга коюлду, достор, баасы. Айтылган баасынан кеми болот, соодалашып, баалашам дегендер Мелистен ушу коросуна келе бересиздер. Мелисбай, экинчи номер көрсөтөлүбү? Ооба. Кеттик анда. Байлап коелу, а? Ооба. Мына тегизде бир көрсөтүп коелу дагы бир, а? Жок, эми чыгарып алган эмес, а тилин чыгарып алдым. Мелис, озуруктан бир чыгарып койчу. Кандай турат экен негизи? Ошол озурукка үйрөнгөн эмес экен. Болуп кетпесин. Мына жерде бир айландырып көрсөтүп коеюн, а? Тегиз жерде көрсөтүп коеюн бир. Ооба. Тегиз жерде көрсөтүп коеюн бир. Ана, достор. Машалла, чатка аяктарын бир көрүңүздөр. Баганадан бир ат кылсын да. Баганадан бир ат кылсын да. Кобранычы. Кобра экен акыйкат. Кобра экен. Кобра экен жаныбар. Жаныбар, машаллах. Така көрө эле экен, а булар? Жок. Така көрө эле экен. Жооштугу өтө жакшы экен. Үйрөтүп, бирок аман жоош, баягы кашып жооштук го, мындан карасаңыз. Жакшы. Болду, Мелисбай, байлап коер. Бас. Жакшы экен. Кобра. Кобра. Так, жаныбар, мынакей. Экинчи номердеги бул дагы ганновер болсо керек, а? Бунун породасы кандай? Бунун породасы? Ганновер. А, булам ганновер. Бир жерден келген да. Мына, достор, мойну башы узун. Күлүктүгү күлүк жаныбар, машалла, машалла. Кунан, а бул дагы, а? Кунан. Тишин буз элек. Жакында. Тишин дагы бир көрсөтүп коелу. Ооба. Ана, достор, а. Буз элек тишин бул. Тиштери муз элек. Улам зор ат. Бул дагы энчи бабы экен, а? Энчи бабынан экен, достор. Мелистен буга чейин ушул жерде, достор, жакшы-жакшы өспүрүмдөр чыкты. Өзүңүздөр көрөсүздөр дайыма. Анан баалары дагы иншалла жакшы айтылып атат. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми дагы болот. Соодалашып баалашам дегендер үчүн. Машалла, мынакей. Так, Мелис. Жетет да жүгүргөндө. Бою канча чыгат, Мелис? 60 да. 1.60, а? Ооба. Ооба. 1.60 болгон мындай. Үстүнө бир чыгарып койдум. А, бир мингип, а? Үйрөтүлгөн. Үстүнө үйрөтүп койдум. А. Ден соолугунда айып жок, а? Таза. Ден соолугунда айып жок. Аха, машалла. Мына. Корпус жайында. Бою 1.60. Чөкүштү бу да. Бери буруп кой кичине. Ден соолугунда айып жок. Жок. Жеп ичи жакшы. Жакшы. Жооштугу жоош, а? Жоош. А, канча дейбиз, Мелисбай? Бунун болар эле 170 миң. 170 миң сом. Болар эле. А, тегизде бир көрсөтүп коелубу? Тегизде бир көрсөтөлү, жаныбар. А. Буну ганивер кой. А, Ганивер бунун аты. өз породасына эле коюп койдуң го. Ганивер. Ганновер. Жакшы. Ганивер. Ана, айландырып бир көрсөтүп коеюн, а? Бул жаныбар күлүктөн экенин көрсөтөңүчү. Ооба. Ана булар семиз эмес, өкөтөң арык. Походка, фасон ушундай. 170 болгондо 2000 доллар окуло? 2000 доллар да. 2000 доллар, а? Эгер. Сата турган. Мелисбай, анда соодаңа береке. Рахмат. Өспүрүмдөрдү сураганга бер, иншалла. Халыс. Келип көрүп, ушул жерден тандап алыңыздар, иншалла. Соода сөзсүз түрдө болот, айтылган баасынан кеми болот.